Эмне за жолдо, жигиттер, мындай элеби? Мындай эле, могу пранк тартканга болбойт экен. Ким айтты пранк тартканга болбойт деп? Ким айтты? Анда биз адашып келип алыптырбыз анда. Адашып келип алыппыз, мейлиңиздер. Жолуңуздар шыдыр болсун. Атам сизди жакшы көрүп калыптыр. Каяктан жакшы көрөт? Ай, мен сизди көптөн бери ушул жерде байкап жүрөм. Разрешение бербейт, үстүнөн берет коммерческий. Разрешение кереги жок да бизге. Разрешение кереги жок болсо, тарткан болбойт деди. Тарта беребиз да, эмнеге? Эмне кыласың? Достор, мен кебектен көрдүңөр. Азыр бир канча убакыттан кийин мен канча, 68 жаштагы болом. Урматтуу пранкерлер, вайнерлер, кимде ким ушундай кирим кааласа, мына Айгүлгө жазгыла. Азыр Инстаграм бул жерге жазып коем, ушул жактан кайрылсаңар болот. Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналдын жалпы катталуучулары! Биз сиздер менен кайрадан жолугуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Сиздер менен бүгүн Бекчоро жана Мирлан. Биз көптөн бери пранк тартпай калган болчубуз, ал эми бүгүн болсо биз бүгүн Бишкек шаарында жашаган жашоочуларды ар кандай тамашага салабыз. Андыктан бүгүн бизден импровизация, мындайча айтканда, микс тамаша. Кеттик, баштайлы. Камерага кой, кой, эжелер кадрга ал. Кет, эжелер кетсин. Кадр один, дубль два. Тескери кылып алдым го сени. Эчтеке болбойт. Башынан давай, дубль давай. Кеттик. Кете кал. Эжелер кадрга ал. Момундай өтүп дагы, мындай. Ооба, мына эженин бушунда турабыз. Ооба. Кетти. Кадр один, дубль два. Кетти. Ата. Эмне болду, балам? Мага да велосипед таап бериңизчи. Мына эжеңдердин көзүнчө сүйлөчү кана. Мага да велосипед таап бериңиз, досторум баарында велосипед бар. Мына Улар бул да бар, улар да бар. Мына бул балам 3 айдан бери велосипедтен кулак жеп бүттү. Ушуну бир сүннөткө отургузуп, тайэжелерин, тагаларын, жеңелерин чакырып, ошолор чогулган акчага бир велосипед алып берели, э? Не дейсиңиздер? Туура, өзү деле Сүннөткө отурсам элеби? Чоң эле бала болуп калган. Чоң эле бала. Жумушка иштеп эле албайбы? Жок, сүннөткө эле отургузалы. Ошондо балам, мына апа эжелериң акча берет. Ушулардын акчасынан мен сага велосипед алып берем. Чынбы? Чындап, балам. Анда сизди деле сүннөткө отургузуп, биротоло машина алып албайлыбы? Жакшы идея экен. Жакшы идея экен. Я, тайэжелер, кандай дедиңиздер? Өзүңөргө жакса кыла бергиле. Эжелер, бул деген кино болчу да. Кинону сиздер мындай бузуп койдуңуздар, караңыздар. Тамаша, эжелер, биз тамаша тартып жүрөбүз. И камера кол көтөрүп коюңуздар. Жакшы маанай тартып жүрөбүз элдерге. Болуптур, тынч болуңуздар. Кадр один, дубль два. Ай, балам. Мен айтып аткан кыздар мына ушул кыздар. Ата. Эмне? Булар өтө эле жаш болуп атпайбы? Ай, балам, сүйүү жашка карабайт дейт. Карачы могу сонун кызды. Жок, ата, муну бул кылганыңыз туура эмес. Ай, балам, каршы чыкпачы мага. Эмне эле мага каршы чыга бересиң, я? Бул кылганыңызды мен кечире албайм. Эмнеге кечире албайсың? Булар өтө эле жаш болуп атпайбы өлтүргөн? Ай. Кыргызда жакшы сөз бар. Катын албай кыз ал дейт. Бир жашына кыздар. Макул, ата, өздөрүнөн сурап көрөлүчү. Ай, булар мага макул. Макулсузбу? Ай, кызым. Уктуңузбу? Жок. Ай, кызым. Жок дейт сизге. Менин кебетем 70те болгону менен жүрөгүм 25те. Антип мен шагымды сындырбагыла. Мен силерге атайын. Балам кой десе болбой. Жолугумда ала келгем. Сиз макулсузбу? Макул эмессиңби, кызым? Балким, экинчиси макул. Анда. Ай, кыздарым. Мен деген керек болсо шаарда. Беш квартирам бар, эки машинам бар, анан дагы банкта менин счетумда миллион доллар акча бар. Байкеси, акча пакча менен саналбайт го дейм. Жүрүңүз, ата. Анда браво! Сүйүү акча бакчага карабайт. Азаматсыңар, молодцы. Биз ушул нерсени эметип жүргөнбүз негизичи. Тамашага камера болуп койгула. Кадр два, дубль один. Башталдыбы? Ай, балам, мен мына ушул собственно могун эжеңе айтып аттым эле. А, ушул эжениби? Ушул эжеңе мага алып берсең болбойт, ай балам. Апа, атам сизди жакшы көрүп калыптыр. Каяктан жакшы көрөт? Ай, мен сизди көптөн бери ушул жерде байкап жүрөм. Мага чындыгында Көп басат экенсиз, аны байкап калыптыр. Мен дагы ушул убакта ушул жерде айланып, чер жазып басам. Анан сизди көптөн бери көрүп жүрөм да. Мен сизди бир да жолу көргөн жок. Эми сиз мени көрбөйсүз, мен сизди байкап жүрсөм, сиз мени көрбөйсүз да. Сизди жактырып калыптыр атам. Тамашаңарды койгула. Макулсузбу турмушка чыкканга? Макулмун десем, эмне болосуңар эми? Анда Анда үйгө алып кетебиз анда. Ай, анда жолук салып анда, балам. Анда жолук салалы. Апе. Шакекти тияктан алып беребиз. Шакекти тияктан алып беребиз. Эмне болгон, эме болуп атасыңар силер? Келиңиз, апа, кана. Койгула да там. Коюң, апа, коюң, апа, коюң, коюң, коюң. Эмне? Эми үйгө алып кетсек болот. Жок, эми апаң экөөңүз сөзгө тартсаңар болбойт эми. Апе, айланайын кудай. Капа болбоңуз. Эми азыр сүйүүнү деген бетке айтпаса, сүйүүнүн башка бирөөлөр ийилип кетип атпайбы. Эмне, тиги эме кино тартып атасыңарбы? Кино тартып атабыз да. Болуптур, апа, биз тамаша тартып жүрөбүз, апа. Сизди көрдүк дагы, маанайыңызга бир жылмайып тартылайлы деп ушундай кылдык, апа. Сизди, элдерди, Бишкекте жашаган адамдар тамашага салып жүрөбүз да. Болуптур, апа, тынч болуңуз, аман болуңуз. Кадр один, дубль два. Кеттик. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Жакшы, жакшы. Куда, кудагыйлар, жакшысыздарбы? Жакшы, жакшы. Мына баламды алып келдим эле. Ушу силердин кызыңарды жактырып калыптыр. Жакшы, жакшы. Анан көп Тааныдыңыздарбы? Ооба. Ошо астыңарга түшүп келди куда көрүп. Мынакей, кылды кызы бар, Мирлан деген, бул менин балам болот. Силердин кызыңарды көптөн бери жактырып жүрүптүр. Кызыңыздын аты ким? Бизде кыз жок. Кыз жокпу? Небереңиз анда? Небере кичинекей. Кичинекейби? Анда биз адашып келип алыптырбыз анда. Анда адашып. Адашып келип алыппыз. Мейлиңиздер, жолуңуздар шыдыр болсун. Болуптур, мейлиңиздер. А, жигиттерби? Ай, наоборот айтыш керек экен эле да. Камерага. Кадр один, дубль два. Кана, ушуларбы? А, бери келгиле, кана. Ата, үйлөнүш керек болот. Ушул, а, ушул кызды айтып аттың беле? Ооба, ушул кызга үйлөнүшүм керек. Кел, балам, саламдашып калды, кана. А, жакшынакай кыз экен. Ооба, сулуу кыз. Мен Ушул кызды аламы? Ооба, сулуу кыз деп айттым мынакей. А, келчи, кызым, ке, башыңа жолук салалы, сени үйгө алып кайталы, кана. Ушул кызды алыш керек, ата. Ке, кызым, башыңа жолук салалы. Таям кармап тур, балам. Сиз жардам берип коюңуз бизге. Ай, айланып кетейин десе, өзү таш түшкөн жер оор болот дейт. Ооба, эмнеге эрте? Жаман эмес, ай, айланып кетейин десе. Иә, кана, ай, бунун колунан кармалган. Ай, сен кой бери, айланайын десе. Кызганып атпаймынбы? Кел, бата берип коеюн эми. Амин. Көшөгөңөр көгөрсүн, көз көгөрбөсүн, именно көшөгөңөр көгөрсүн. 10 бала, 10 кыздын ата энеси болгула. Рахмат, ата. Ылайым ушундай күлүп жайнап жүргүлө. Амин. Все, бара бер. Ай, балам, сен каякка? Болуптур, жүрөм, балам, экөөбүз мындайынан кичине аралашып келели. Сүйлөшкөн кызың кетти, кетти. Канча жылдан бери сүйлөшөт элең? 1 жыл болду. 1 жыл болду. Жакшы экен анда, балдар. Сүйлөшкөн кызың да аябай сонун кыз экен. Макул десе, кете берет экен, карачы. Айбай, болуптур, жигиттер, тамаша болчу бул. Кечирип койгула, иә. Суретке чогулчусуз менен. Давай түшөлү. Пранк тартып атасызбы? Жаш байке. Жаш байкеси. Валейкум ассалам. Байке, эметип алсаңар, азыр Айжан болду. Ал байке алып туруп мага берсе, мага разрешение кагазын. Мен албай тартам да негизичи. Иә, мен албай деле тартам. Эмне жолдо, жигиттер, мындай эле? Мындай эле, пранк тартканга болбойт дейт. Ким айтты пранк тартканга болбойт? Иә. Ким айтты? Администраторбу? Администраторбу? Администратор Азалиябы? Ким ана? Ким администратор? Азиз, иә. Кандай администратор келбейт бияка чакырса? Жок, ал келбейт, бул администратор разрешение бербейт, үстүнөн берет кандай эч. Разрешение кереги жок да бизге. Разрешение кереги жок болсо, тарткан болбойт бул жерде. Тарта беребиз да, эмнеге? Эмне кыласың? Тура берем бул жерде. Жигиттер, биз деген эч кимди тарткан жокпуз, туурабы? Биз сыртында эле турабыз, бул биринчиден. Место любой жерде тарта укуктубуз да. Өзү билесиң Закон да. боюнча. Негизичи мындай. Закон боюнча билем, любой жерде тарткан болот. Кайда жүрөдүңөр, жигиттер? Алейкум. Кайда жөнөдүңөр? Үйгө. Кунг фунун чечимин билесиңерби? Бир 5 мүнөт убакыттан алайын анда. Мен кунг фунун боюнча мастермин, мастер спорта кунг фумун. Кунг фунун чечмелеши кыргыз улуттук философиялык уруу деген. Бул деген мындай сыйкырдуу удар да, сыйкырдуу сокку. Кааласаңар, үйрөтөйүн. Иә, бул деген жакшы, алыстан туруп, алыс аралыктан адамды уруп тапып. Атың ким? Адилет. Арлен, Арлен. Арлен, а, Арлен, тетиги телефон чуркап турган баланы көрдүңбү? Азыр ошонун ажыдар соккусу менен урам да, карап тур, көрүп атасың, а? Көрдүңбү? Баары бир эле экен. Мейли, болуптур, жигиттер. Үйрөнбөйт экенсиңер да. Үйрөнүп алсаңар, жакшы болот. Все, давай. Кана, балам? Мына, ата, көрдүңүзбү, ушул кыз болчу. А, ушул кыз беле? Сулуу, таптатынакай. Ушул кызды алыш керек. Жаш экен, балам. Мына, жоолуктар даяр. Вкусуң жакшы экен. Карачы, аябай кандай чырайлуу, бетинен нур тамган, күлсө уялчасы чыккан сонун кыз экен. Мага да жакты, мен макулмун алганга. Бул кызды алсаңыз, бактылуу болосуз, ата. Эми бул мен кирпирлеримди жууп алабы я, сакал бакалдарымды алып, мурттарымды алып тазалап дегендей. Өзүнөн сурабайлыбы, баарын кылса керек. Эми ошондой эле көрүнөт болуш керек. Сиз макулсузбу? Ооба, мен макулмун. Браво! Анда жолукту сала кой. Как раз ушундай эме кыз издеп жүрдүм эле, айланайын. Тип гана жашып калыптырбайбы? Кана, айланайын, кара, каалоо тилегиңди айтып койчу, кызым. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Оомин. Оомин. Анда эме кылалы. Силер бара бергиле, мен подружкасын зерттеп отуруп турам. Жок, анда бул жанагы тойдо жакын курбубуз болуп чыксын, сени сүрөткө тартып коем да. Ке, жакын курбу кыз болуп туруп коеюн. Могу жерге каяктан тартасың эми, боло береби? Бактылуу боло койгула, өмүрлүү боло, таалайлуу боло, сүйгөнүңөргө жеткиле, эки дүйнө бактылуу болгула, оомин. Зеш Official деген YouTube каналдан көрөсүңөр, элдерге тамаша тартып жүрөсүз. Бактылуу болгула, кыздарым, тынч болгула. Ай, кызым, мага от берип койчу, көзүм жетпей жанатан бери кыйналып атам. Мен 68 жаштагы чал малай, кызым. Махаббат. Жаным, кандайсың дейт. Сенин чалууларыңа жооп бере албай, ушул СМСти жазууну туура көрдүм. Кайсы бир күнү бул нерсени баары бир айтмакмын. Сени менен жашоодогу эң бактылуу күндөрүм өттү. Сага жолуккандан баштап жашоо түп-тамыры менен өзгөрдү. Экөөбүз туптуура 2 жыл сүйлөштүк. Сен менен жүргөндө эч ыйлабадым. Мен каалаган нерселерди баарын алып берип, көзүмдү карап турчусуң дейт. Читаю сообщение. Баса, сен алып берген квартираны сатып салдым. Белек кылган машина үйдө турат, аялыңа берип кое бер. Мага эми керек эмес, анткени мен Турцияга кеттим. Канчалык карагер менен тең айлансаң да, чындыгында мен сени сүйгөн эмесмин. Мага сенин байлыгың эле керек эле. Эми анын баары менде бар. Сиз менен алгачкы жолу өбүшкөндөн 68 жаштагы чал менен эмес, 27 жаштагы жигит менен өбүшкөндөй болгом. Мен аны эч качан унутпайм дейт. Сүйбөсөм да, сиз менен жашай бермекмин, бирок күн сайын сиздин жүндүрүн кийинкенден тажадым. Мени издебеңиз, менин башка жигитим бар, мен аны сүйөм дейт. Эмне дейт ошондо? Продинамили. Башка жигити бар экен да. Анда азыр экөөбүз селфи кылалы, мен тиги махабатка жиберип коеюн, көрүп ичи күйсүн сени көрүп. Кел, биз тартып кетели, кел. Сени колтуктап кетсем мында. Колуңду. Эки кыз менен түшүптүр деп, тим эле ичи күйсүн кел. Оозуңарды өрдөктөй кылып коюп. Кыздарым, силер тетиги жакта камера тартып атат, кыздарым, карап. Кол бугуп коелу, пранк болсо, кыздар, мейли, жакшы болуп койгула, тынч болгула. Arkadaşlarım, nasılsınlar? Мына ушул кыз, ата, ушул кыз. Ойбой, ама çok güzel kız ama. Кел, кел, кел. Ушул кызды мен сүйөм. Kim bu ama? Мен сүйөрүм. Сен алып бер ушул кызды. Seviyor musun? Ие. Sen seviyor musun bunu? Кызды сүйөрүм. Жок, мен сүйбөйм. Бул ким? Erkek arkadaş. Aa, кыргызча билесиңерби? Анда менин балам сени көптөн бери жактырып жүрүптүр. Мен ушул кызды алып бер мага. Болбойт. А, болбойбу? Ким, жигити бул жак? Сен буну карачы. Абдан сонун жигит болуп турат, ай. Болбойт да. Сакалы жок. А бунун сакалы бар экен, карачы. Сакалы бар болсо эмне болот, байке? Сакал сүйөм. Эч нерсе болбойт да. Эч нерсе болбойт. Болбойт. Э, балам, кичине жигити жок кыздардан карабайсыңбы? Болуптур анда. Сүйүңөр, ал жана берсин. Рахмат. Бактылуу болгула. Аман болгула. Кана. Оомин, кийинки жылы беш тойго келели. Оомин. Ушул кыздарды айтып аттың беле? Ооба, ата, мына. Кана кыздарың, бери келгилечи. Кызыл кийимчен. Кызыл кийимченби? Ушул жагы. Садаган кетейин десе, ким атың, айланайын? Айпери. Сени көптөн бери балам жактырып жүрүптүр да, көрсөчү. Сүйүп калыптыр деп. Улам эле сен айтат. Уктаса дагы сени сүйлөйт, турса дагы сени сүйлөйт. Телефонун баарына сенин сүрөттөрүң жайнап кетиптир, ай. Эми алдыңа түшүп келдим мен улуу башымды кичүү кылып. Менин баламды шагын сындырбай. Менин баламды өзүң жаныңа алып турмушка чык. Экөөңөр мындай тургачы, көрөйүн. Парочкасыңар, парочка эмессиңерби, кана. Сен колтуктап көрчү. Кана. Айбай, жанашына карап турбайсың, бай. Менин балам аты Мирлан. Баламдын шаарда үч квартирасы бар. Эки машинасы бар. Бирөө Матиз, бирөө Тико. Шаардын каалаган жериңе жеткирет. Анан сага жолугумду ала келдим, ай, жөн келбей. Мына жолукту салдырайын. Макулсуңбу? Эмнеге? Ай, макул эмессиңби? Сен деле сүйөм деп айттың эле го. Жок. Айпери, мен Ай. атам атайын ээрчитип келдим. Атам айылдан бери келди. Мен те Баткенден, Зардалдан келдим, ай. 1200 километрди басып келдим. Ке, кызым. Айланайын десе. Башыңа жол салайын. Мына. А, мына. Эми кичине уялган экен да, ата. Илгери ушинтип эле келишкен, уялып эле. Андан кийин бактылуу болуп кетишкен, ай, кызым. Тиги курбуң кайда качып кетти? Кеңиз, кармаңыз. Кана, кармагылачы. Макулсуз го. Мына, кызым. Мени менен үйгө кетесизби? Ай, анда кыргыз ала качы деген бар. Ала качып кетти, анда көтөр. Ала качайын. Айпери. Сонун жарашып калды. Биз жөн эле Бишкекте жашаган жашоочуларды. Бизди сүрөткө тартып коесузбу? А, кел, анда тартып коеюн. О, Мен өз үйлөштөрүм качан үйлөйсүздөр? Ай, эми апаң менен маслихат кылган келбедик, бай. Ай, балаң үйлөнөм деп атпайбы? Монтип иш берип. Жоо жайыңыз бар болсо. Эми апасы мындай кылалы. Баягы подружкаңдын кыздарынан барбы? Муну үйлөнтөлү эми. Бар. Анан ай, интернетте бар. Эмне кылып атасыңар? Алина бар болсун, Алинаны берели. А, Алина деген барбы? А, Алина деген кыздар жагат эле да мага. А, эже, биз кино аткарып атпайбызбы, келбейсизби? Кино атпайбы, эже? Эй, Интернетке чыкпай жатыр. Ошол. Кызыңызды бересизби мага? Э, бул сенин апаң болуп атат го. Сценарий боюнча сиз мунун апасы болосуз. Бул баланын апасымынбы? Ооба. Кеттик. Балаң үйлөнөм деп атпайбы, иш берип. Эми жашы жетип калды баланын, үйлөш керек. Мен деле карыдым, арыдым. Тартып атасыңарбы? Кой, тартпай, мындай кое турчу, камераны ала турсуң. Анан биринчи ай пробный. Ай, эже, бул деген импровизация да, сразу ойноп кетиш керек. Пробный кылбайбы? Пробный кылып ойноп кетиш керек. Эми кеттик. Жок, кайдан келдиңер, кимсиңер? Биз, эже, элдерге тамаша тартып жүрөбүз YouTube каналдан. Кеттик, эже. Мени бүгүн үйлөйсүздөр өзү. Үйлөйбүз. Ошого тиги Алина деген баягы кимдин кызы эле, я? Ошону балабызга алып берсек, сага жагабы, Алина, я? Менин балаң айтып атат, мага тиги Махабат жагат дейт. Ай, Махабатты эмне кыласың, биринчи апаңан сурабайсыңбы дедим. Апаңа жакса, анан кийин үйлөйбүз дедим. Махабат деле жакшы кыз. Кой, кой, койчу, караганда мени калжаңдатып. Анда вообще тигиндей жаштар менен барып ойногулачы. А, болупту, эже. Тынч болуңуз анда, эже. Ооба. Ай, кызым, наушник чечсең, ай. Кел, кел. А, чогулсуңарбы? А, кел, кызым, кел, кел, кел. Мен деген кыздарга кунг фу үйрөтүп атам. Кунг фу үйрөнбөйт белең? Иә. Мен деген сыйкырдуу күчүм бар. А, таанып койдуңбу? А, мейли анда, жакшы барабы. Саламатчылык, кетишели. И десе. Аябай жакшы видеолоруңузду сиздин. Кайненемен келин дейсиң. Болуптур. Рахмат. Аха. Ай, Майраш. Майрашсыз да? Ким айтты сени мен Майраш? Сен оорукчан демекчисиң. Ий, апа, кечирип коюңуз, апа. Кайда жөнөдүң жол арты? Үйгө? Кунг-фу үйрөтүп атам, үйрөнүп кетпейсиңби? Иә. Жашың канчада? 21 жаш кезинде мен шаолин болуп турмун, аксакал. Жок, мырактан бери кушчумун да. Могу наркы зданияга катчы. Азыр мен сага бир кунг-фунун бир элементин көрсөтөйүн. Ошону кайталашың керек да. Эң жөнөкөй. Кайталап кетсең, сага жол кире беребиз. Муну кайталайсың керек. Мына. Ушуну кайталасаң, жол кире берели. Кана, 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 о, о, о. О, дагы бир жол. Сен башка жей албадыңбы? Ай, аксакал эмне, окшошпой калды, а? Болбой калды. Мейли, бол. Аракет кылып көрүң. Бошпу? Я, бисмилла. Ах. Ах. Валейкум ассалам. Менин бир сунушум бар эле. Айылдан келгем. Зардалуу. Бир балдарым үйүнө келдим эле. Үйүн таппайм да. 2 күндөн бери шаарда жүрөм. Акчам калбай калды. Анан бүгүн сеникине жатып турсамбы дегем да. Мен өзүм бир комнатада жашайм, байке. Бир комнатада? Кайненем бар, балдызым бар, эки балам, аялым менен. Эми мындай бир буручтан орун чыкса керек болом. Жаткызат элем, чоң кап болсо. Мен мындай коридорго деле жата берем балам. Лишь бы суукта кылбай жатыш керек да. Коридордо ушу жок да, бизде общага. Общагада жашайсызбы? Мындай үйүм болсо, жок деп айт элем да. Анда бирден чай ичпейлиби анда, иә? Ичели. Каерди сунуштайсың? Алып берейин. Чай алып бересиң да? Жүр анда, ошентеличи. Ай, балам, убактыңды алган үчүн кечирим сурайм. Жок, иштегенбиз, жүрүңүз. А, жүр, кой, чоң рахмат. Биз деген жөн эле тамаша тартып жүргөнбүз, социальный эксперимент деп коет азыркы жаштардын сөзү менен. Камера тартып атат, бир колуңузду көтөрүп чак болуп коюңуз. Сизде адамдар көп болсун. Мейлиңиз, болуптур, рахмат. Молодец, байке. Ардактуу достор, биз сиздерге бир аз да болсо жылмаюу тартып алганга аракет кылдык. Бул тамашалар менен эч кимди шылдыңдай деген ой максатыбыз жок, жөн гана аларга позитив тартуулоо. Ал эми, достор, баардыгыбызга ушундай жашты насип этсин, ар бир инсандын бактысына аталар бар болсун, аман болсун. Биздин каналга катталып, жазылып, лайк басып коюңуздар, достор. Кайрадан кийинки пранктардан жолукканча биз сиздер менен. Унутуп калдыңыз го. Перекупщик ойдон калып калыптыр да, достор. Чындыгында мына ушундай хлопушка менен элдердин актердук чеберчилигин байкадык. Ал эми чындыгында перекупщик тасмасы мыкты тасма, андыктан баарыңыздарга сунуштайбыз. Кайрадан кийинки пранкта жолукканча, ассалам алейкум.